Союз кулагандан кийин аймактын мамлекеттери үчүн кыйын кырдаал түзүлүп, инфляциянын болуп көрбөгөндөй өсүшү, шектештеш мамлекеттердин алкагында макулдашылган салык, валюта, баа, бажы саясатынын жоктугу, ошондой эле өкмөттөр аралык эки тараптуу жана көп тараптуу макулдашуулардын натыйжалуулугун жетишсиздиги күчөгөн. Бул көйгөйлөрдү чечүү үчүн КМШ мамлекеттери өзүнүн улуттук валютасын киргизип, жеке экономикалык саясатын жүргүзүү керек болгон. Мындай кадамдарды алгачкылардан болуп Кыргызстан жасаган. Биз карап көрдүк, эмне кылабыз? Ошо рублёбуз унада калабызбы, чыгыш керекпи? Бирок түшүндүк. Эгерде биз өзүбүзчө экономикалык реформаны өзүбүз өткөрөбүз десек, экономикада саясат өзүбүз өткөрөлү десек, жанагы инфляцияны токтош үчүн, бааларды өсүшү токтош үчүн жана башка көптөгөн нерселер, жанагы кредиттик политика деген болот, банка системалары иштеши болот, ошонун баарын карап туруп көрдүк. Эгерде өзүбүзчө улуттук валютаны киргизбесек болбойт экен деп. 1993 жылы Кыргызстандын өкмөт башчысы Турсунбек Чыңгышев ошол кездеги экономикалык абалдан улам улуттук валютаны кабыл алуу муктаждыгы келип чыкканын айтат. Демилгелүү топ улуттук валютаны киргизүүнү сунуштап, 3 майда республиканын жогорку кеңеши министрлер кабинетинин сунушун бекитип берген. Ал эми 10 майдан тартып Кыргызстан өзүнүн улуттук валютасы кыргыз сомун киргизген. Быйыл кыргыз сомуна 29 жыл болду. Бул аралыкта кыргыз сому өзүнүн туруктуулугун далилдеп, күндөн күнгө коргоочу элементтери жакшырып, атыгүл акыркы чыгарылган 2000 сомдук валюта эл аралык сынактарда эң мыкты деп аталган. Улуттук валютанын бардык банкноттору жана монеталары өлкө аймагында расмий төлөм каражаты статусуна ээ жана кайсы жылы чыгарылгандыгына карабастан төлөм каражаты катары төлөөгө милдеттүү түрдө кабыл алынып келет. Ушул 29 жылдын ичинде улуттук валютабыз стратегиялык этапка ылайык өнүккөн. Азыркы учурда улуттук валютанын 4 чыгарылышы жана модификацияланган 4-чү чыгарылышы жүгүртүүдө кездешет. Биздин улуттук валютабыз ушул 29 жылдын ичинде ар кандай коргоо элементтерди, заманбап коргоо элементтерди камтыган жаңы үлгүдөгү курулган элементтер менен чыгарылган. Жүгүртүүдөгү акчадан тышкары жогорку сандагы 200, 500 жана 1000 сомдук банкноттор киргизилген. 2009 жылы 5000 номиналындагы банкнот жүгүртүүгө чыгарылып, кийинчерээк калган 20, 50, 100, 200, 500 жана 1000 сом номиналдар дагы жаңыланган. Эң акыркы монета бул болсо Кыргыз Республикасынын 30 жылдык эгемендүүлүгүнө алтын монета чыгарылган. Бардык монеталар бул жогорку пруф сапатына ээ. Бул монеталар расмий төлөм катарына да ээ. Бул монета бул эң 995-99 проба, эми күмүш монета болсо 925 проба. Биздин коллекциялык монеталар азыркы эң монета чыгаруу жетишкендигинде технологиялар менен колдонуу менен чыгарылган. Сом 100% пахта буласынан жасалып, кагазы 5000 жолу бүктөөгө туруштук берет. Пайдаланууну мөөнөтүн узартуу үчүн жаңы технологиялар, мисалы банкнотага кир жукпаш үчүн анын алдыңкы жана арткы бетине атайы лак колдонулат. Чейрек кылымдык тарыхка ээ улуттук акча бирдиги бул аралыкта дайыма жаңылануунун үстүндө болду. Бүгүнкү күндө сом КМШ жана Борбор Азия мамлекеттеринин арасында туруктуу валюталардын бири. Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Алатоо 24.